2022 жылы президент тоолуу өлкөлөрдүн экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыялады. Бул эмнени билдиргизет? Азыркы күндө климат планетада өзгөрүп атат. Мөңгүлөр ошол себеп менен эрип атышат. Демек, мөңгүлөрдүн мааниси абдан актуалдуу болуп калды. Кыргызстандын мөңгүлөрү жалаң гана Кыргызстандын элине же Кыргызстандын жерине маанилүү болбой, бүтүн Борбор Азияга абдан маанилүү болуп атат. Ошондуктан мөңгүлөрүбүздү сактайлы деп, мөңгүлөрүбүздү коргойлу деп, ушул жылы чоң иш-чаралар пландаштырылып атат. Ошон үчүн ушул жылды президент тоолуу экосистемаларды коргоо жана климат туруктуулугун жылы деп жарыялады. Рахмат.